Саламатсызбы? Саламатчылык. Кутман таң. Кутман таң. Сиз кайдан келдиңиз? Мен Америкадан келдим. Сиздин атыңыз ким? Менин атым Джон. Кайсы окуу жайда окуп жатасыз? Мен Улуттук университеттин чет тилдер факультетинде окуп жатам. Бош убактыңызды кандай өткөрөсүз? Менин бош убактым жок. Мен кыргыз тилин үйрөнүп жатам. Кыргыз тилин үйрөнүү мааниси чоң, анткени мен кыргыз тилин канчалык жакшы билсем, кыргыз жолдоштор менен бат тил табышам. Кыргызстан сизге кандай таасир берди? Кыргызстан абдан кооз, эли меймандос экен. Кыргыз тилин үйрөнгөн соң кандай максаттарыңыз бар? Тилди мыкты өздөштүргөн соң, кыргыз элинин каада салтын, тарыхын жакшылап билсем деген оюм бар. Джон, сизге ийгилик каалайм. Рахмат, саламатта туруңуз.